Bugün 23 fevral Mırzalardın Mayramı. Super TV telekanalı bardık atamekende korgoçulardı mayramı menen kuttuktayt. Soboldun bul jolku çıgarılışında deputat ayımdarga kayrılıp körünü çeştik. Урматтуу биздин атамекенибизди коргоочулар, урматтуу мырзалар, урматтуу айымдар, бардыгыңыздарды келе жаткан майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктаймын жана албан ийгиликтерди, зор жетишкендиктерди каалаймын. Эң негизгиси биздин Ала тообузда тынчылык болсун. Белек бердик, биздин коллегаларыбызга китеп бердик. Негизи менимче көнчө китеп бериш керек ар бир майрамда. Ошондой эле кылам го башка коргоочуларыбызга да. Эми кыргыз жигити биринчиден ушу улуттук наркты унутпаш керек да. Батырларыбыздын тарыхтарын билиш керек. Аябай шамдагай болуш керек. Абдан ушундай айкөл болуш керек. Мен ойлойм, бизде кыргызыбызда көп андай жигиттер. Бизде батырларыбыз дагы көп. Кудайым буйруса, жаш азыркы муунда жакшы болуп өсүп келатат. Ушул боюнча кала берсин. Көп эле жигиттерди мен баалай турган сапат мырзаларда бул биринчиден мындай тарбия, адептүүлүгүнө көңүл бурам сөзсүз. Анан аялдарга, айымдарга жана өзүнүн жакындарына жасаган мамилесине мен баа берем. Анан кээ биркилерине мындай спорт менен алектенген жагат, көбүнө акылдуу, интеллигент. Бирок мен биринчи тарбия, адептүүлүк, анан жасаган мамилесине так айткан сөзүн айтып аткарылдыбы иш жүзүндө. Мисалы үчүн жигит айтат, жигит сөзсүз түрдө аткарат дегендей, ошол сапатына көбүнчө мен көңүл бурам, баа берем. Төгөрөгү төп келген мырза деп кимди айта аласыз? Андай төгөрөгү төп келген мырза деп бирөөнү тактаана мындай айтыштан мен алысмын. Себеби эми идеалдуу адамдар жок да, ар бирибиздин кемчилигибиз сөзсүз түрдө болот. Бирок мен ар бир адамда жакшы сапатына караганга аракет кылам. Дайым баалайм, үйрөнөм жакшы жагын карап. Эми мен үчүн бул менин атам биринчиден, менин жолдошум, иним бар. Ошол менин жакын мырзаларым да ар дайым ошол топ келишкен деп билем. Куттуктоо айтып койсоңуз болот. Куттуктоо айтып учурдан пайдаланып куттуктап коеюн. Эртеңки 23 ата мекендик коргоо күнү бул биздин мырзалардын, ардагерлерибиздин, биздин жоокерлерибиздин майрамы. Мен жалпы коллегаларымды колдойм, куттуктайм. Ушул эле жогорку кеңеште аппаратта эмгектенген мырзаларды, жалпы эле Кыргызстандын биздин татыктуу мырзаларыбызды колдоп куттуктап кетем. Себеби бул жакшы майрам, жакшы сөздөр айтылат. Эң негизги каалоо тилегим бул тынчтык болсун. Тынчтык болсо биз баардыгыбызда мындай бакубат жашоо болот, ден соолук болсун. Куттуктайм. Кыргыз жигитинин кайсы сапаттарын баалайсыз? Негизи эле эркек кишинин эрктүүлүгүн, сөзгө туруктуулугун, ошондой эле күчтүүлүгүн жана мындай аял кишилерди, энелерди, эжелерди, ошондой эле аял затын урматтаган, сыйлаган эркектерди болуусун каалайм. Мырзанын акылынабы, күчүнөбү же келбетине көңүл бөлөсүзбү? Бардыгына. Үч бардык жагынан төп келишкен болгону жакшы. Улум да, уулдарымды да ошого тарбиялайм. Билим жагынан күчтүү болушун, андан сырткары келбети күчтүү, спорт жагына берилип машыгуусун, андан сырткары мындай мээримдүү болушун, ата энеге күйүмдүү болушун каалайм. Сиз идеалдуу мырза деген адам барбы? Ар бир аял кишиге байланыштуу да бул суроо. Ар бир аял киши идеалдуу эркекти издешет, бардык жагынан төп келишсе деп максат тилек кылышат. Бирок идеалдуу болуш кыйын го дейм бул. Анткени жаңылбаган бир гана жаратканыбыз адам баласы бардыгы жаңылат да. Ошондуктан идеалдуу керек бизге деп эле айымдар издей бериштин деле мындай көп немеси жок, кажети жок. Андан сырткары аял киши баягы кандай болгусу келсе ошого тарбиялаш керек өзү. Мен мына бүгүн убакыттан пайдаланып жалпы эле биздин ата мекенди коргоочуларды, ата журтту коргоочуларды, ошондой эле мына үй бүлөнү коргоочулардын бүгүнкү майрам менен куттуктап
сактагым келет. Ар дайым биздин арабызда бар болсун жана ошондой эле чечкиндүү, эриктүү болушун каалаймын. Негизинен биздин ошо мекенди, жерди коргогон биздин күчтүү мырзаларыбыз аман болсун. Жана иштеринде ошондой эле бардык жашоолу жакшылыктарды каалап кетем. Токтоймун, ар дайым ден соолукта, ар дайым ден соолукта болушсун. Ушу биздин өлкөбүздө айымдарды өлкөбүздү коргоп, коштоп жүрө берсин. Балама бир оюнчук, жолдошума дагы машинасына бир керектүү нерсе алгам го дейм. Ата менен кайнатама аларга мындай үстүнө кийим кече деп айтсам туура болот го, анан иниме какой-то бир гаджет деп айтсак туура эле болот. Ну ошондой деп пландаштырабыз. Ата мекенди коргоочулар күнү менен куттуктаймын. Бул 23 февраль биздин өтө сыймыктуу, ардактуу майрамдардын бири болуп саналат. Себеби эң биринчи жумушчу дыйкан армиясы болуп түзүлгөн күн мына 1918 жылы ошол армия бүгүнкү күнгө чейин бизди, мекенибизди, куттуу үйүбүздү коргоп, сактап, бейкутчулукта, тынчылыкта сактап келеаткан биздин эң традициялык майрамга айланганда ошол эң биринчиден биздин коргоочуларыбызды биз жалаң эле мына чепте турган күжүрмөн каарман коргоочулар эмес, же болбосо армияда кызмат өтөгөн жоокерлерибиз эмес, биздин тылда дагы өзүбүздүн өлкөнү өнүктүрүш үчүн, ошондой эле биздин бейкутчулугубуз, туруктуулугубуз үчүн мамлекеттин кызмат кылып аткан баардык эле мырзаларга, мырзалардын ичинде аял мындай жоокерлер да бар, мына ошолордун баардыгын бүгүнкү майрам менен куттуктайм. Биздин жерибизде дайыма бейкутчулук, тынчылык орносун, асманыбыз ачык болсун, ар бир үйдө кут береке, ынтымак, ырашкерчилик болот. Өзүбүздү бейкуттукта, өзүбүздү тынчтыкта сакташ үчүн сөзсүз армия керек экендигин жана өтө күчтүү техникалык жабдылган армиябыз керек экендигин биринчи кезекке коюшуп, мына бүгүнкү күнү армиябыз өзүбүздү канааттандырарлык дагы күч алса дейбиз да. Во первых я поздравляю всех наших мужчин. Наши мужчины — это целая сила, это наша защита, это наши на самом деле защитники отечества. Мы всех уважаем, мы всех признаем, мы их почитаем, поэтому я хочу им самое главное пожелать здоровья крепкого, успехов и не терять чувство духа и не терять чувство того мужества, чтобы мы, женщины, всегда ощущали то плечо, которое есть у наших мужчин. Особенно хочу пожелать нашим молодым бойцам, которые держат вахту, которые сегодня на посту. Ребята, успехов, держитесь, мы на вас надеемся. Самое главное, будьте здоровы. Сиздер Супер ТВ телеканалындагы Собол Тайм рубрикасын көрдүңүздөр. Дагы бир жолу Супер ТВ телеканалы ата мекенди коргоочуларды майрам менен куттуктайт.